Саламатсыздар, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, сиздерге өлкөдө болуп жаткан акыркы түшкү кабарлар топтомун сунуштайбыз. Премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев көз карандысыз мамлекеттердин шектештиги өлкөлөрүнүн өкмөт башчыларынын кеңешинин кезектеги жыйынына катышуу үчүн Астана шаарына келди. Бул тууралуу өкмөттүн басмасөз кызматы 2 ноябрда билдирди. КМШ өлкөлөрүнүн өкмөт башчыларынын кеңешинин кезектеги жыйыны тар жана кеңейтилген чөйрөдө өткөрүлүп, жыйынтык боюнча бир катар документтерге кол коюлат. Мындан тышкары Казакстандын президенти Нурсултан Назарбаевдин КМШ өлкөлөрүнүн өкмөт башчылары менен жолугушуусу күтүлүүдө. Бишкек шаарынын мэриясынын кызматкерлери тоо менен кыргызча билбейби? Бишкек шаарынын көк бөрү командасы деген аталыштагы оржук ташуучу унаадагы уранынын кыргызча ката жазылып калгандыгы социалдык тармактарда талкууга алынып баштады. Айрым ар тараптуу пикирлерди сиздерге сунуш кылабыз. Акбалык Жумалиева: Шерменде 2 сүйлөмдө 4 ката. Бишкек мэриясынын кызматкерлеринин сабаты жоюла элек экен. Өз эне тилине жаза албаган кандай гана уят нерсе. Балбак Түлөбаев: Салмастарбы кечирим суроо менен бирдикте. Эртең териштиребиз. Мындан ары дагы абайлап жана өтө көңүл бурулат. Керимбек Ахматбеков: Негиз отуруп алып сындаштан башка кемчилигин жашырып коюш абдан дурус. Кээде ката кетип калат. Шашылышта сабаттуумун деген инсан да ката кетирип алат. Мындай бекер отуруп алып пиар кылуу өзү чоң уят. Эми бул жерде жеке инсан. Мэрге ашылуу эч бир акылга сыйбаган. Биздин тарбиянын акылсызгынан го. Качан биз жаңы идеяларды сунуштар менен өзүбүздү пиар кылабыз алтындарым? Акбалык Жумалиева: Жашырып кайдыгер болуп жүрүп ушул күнгө келбедикпи? Жашыра турган нерсе болот, ал башка учур. Мындайды жашырбайт, айгинелейт. Борбор калаадагы Алатоо аянтында өлкөнүн башкы туусу жерге түшүп калды. Күөлөрдүн айтымында иштеп жаткандар суу каардан улам желек оорлошуп, мындан улам флагштоктун туросу аны көтөрө албай үзүлүп кеткенин түшүндүрүшкөн. Туу 2 ноябрь күнү болжол менен саат 7:45 түшкөн. Улуттук гвардиянын бир нече жоокери желекти бастырманын астына жыйнап коюшкан. Өз кезегинде шаар мэриясынын маалымат кызматы флагштоктун туросу үзүлбөгөнүн билдирди. Түндө аба ырайынын божомолуна карап, боло турган шамал менен жаандан улам желекти алып салууну чечкенбиз. Аны менен бирге флагштоктун конструкциясында ремонттон өткөрүү каралган дешти маалымат кызматтан. Мэрия бүгүн өлкөнүн башкы туусу өз калыбына келе турганын кошумчалады. Жүбек жолу Тоолук молдо кесишинде жардамадагы жылаңач адам айдоочуларды алаксытат. Айдоочунун айтымында жылаңач башы жок адам. Айдоочуларды жана жүргүнчүлөрдү алаксытууда. Айдоочу жардаманы алып салышын суранат. Жылаңач адамдын сүрөтү бар Жүбек жолу Тоолук молдо кесишиндеги жарнакты алмаштыруу жөнүндө түшүндүрүү иши жүргүзүлдү. Баннердеги сүрөттүн эстетикасы жана сапаты үчүн жарнак берүүчү жоопкерчилик тартат. Ушул район боюнча жооптуу жетекчи кызматкер тарабынан объекттин ээси менен 3 күндүн ичинде жогоруда айтылган сүрөттү алмаштыруу жөнүндө түшүндүрүү иши жүргүзүлгөн.